bir köz dastan. Bütünde ağabeyle, kantibeli andaylar cihazan dibe, usta çevir, kolunan gör tübülgön, canlı gürgün amelin. Salam достор, Кыргыз улуттук филармониясында актёр, теле алып баруучу Нурдөөлөт Копоевдин чыгармачылыгынын 20 жылдыгына арналган Өнөрүм менен өмүрүм аттуу шоу концерти болуп өтүдө. Концерттен силерге кызыктуу репортаж тартуулайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Нурдөөлөттүн чыгармачылыгын мен деген бул азыр 20 жылдык болуп атпайбы? Мен Нурдөөлөттүн чыгармачылыгын негизи 24 жылдан бери билем. Себеп дегенде Москвада Шипкин атындагы окуу жайда биз чогуу бүтүргөнбүз. Курсташбыз. Андан мурун Кыргыз драма театрынын алдындагы театралдык окуу жайда окуп атканда Нурдөөлөт жаңылбасам 1 курс, 2 курс ылдыйраак окуган. Бирок чогуу тапшырып Москвада чогуу бүткөнбүз. Андан кийин ушу Учур театрында көп жылдан бери эмгек кылып, өз аябай эмгекчил, өзүңөр билесиңер, жанагы эрте менен таң атпай туруп, элдин маанайын көтөрөм дейт, ар түрдүү сериалдарды которот, андан тышкары спектакльдерди аткаратына бүгүн болсо Кырдаптагы чыгып атат, 20 жылдык отчет бенефиси болуп атат. Менин оюмча жакшы эле болуп атат, эми биз эл дагы байкап көрсөң аябай эле жакшы келиптир, же эл дагы суусап калганбы, бир жагы Нурдөөлөттүн ошо чыгармачылыгын сыйлап келип отургандар. Театрыбыз башка болгону менен сферабыз бир да. Анан ошо баягы күнү чалып чакырган, ошого келдик. Азыр Кудай буюрса 17 номер менен биз да выступать этип беребиз. Өзүнүн суранычы боюнча кудаларды ойноп бергиле деп атат, ошол куданы азыр ойноп беребиз. Ошол ийгилик каалайм Нурдөөлөткө. Дагы чыгармачылыкта талбасын, нечен-нечен ашууларын аша берсин, ден соолукта болсун, үй бүлөсү менен бактылуу болсун. Баарыбыз тең мынакей Кудайым буюрса жакшы күндө болуп атат окшойт. 20 октябрь 2020 дегендей баары тең 20-21 көрбөйсүң, 20 деле жүрөм да дагылычы. 2021 20 октябрда мынакей Нурдөөлөттүн тушу кесүүдө концерт болуп атат. Тем более 20 жыл болуп турушу творчество иштеп жүргөндө эмгек кылып элге дух рух берип атканына 20 жыл болгон экен. Мынакей Гүлмир экөөбүз дагы ушул чогуу коллегабыз болуп кетет. Бир чети инибиз да болуп кетет. Анан кийин колдоп буттап дегендей концертине келип жашынакай өзүбүздүн салмыбызды кошуп атабыз. Бул жашоо негизинен өтө кызык да. 20 жыл десең айтканга оңой болгону менен 20 жылдын ичинде эмне гана нерселер болду. Кыйынчылыктарды дагы баарыбыз башыбыздан өткөрдүк, айрыкча искусство туурасындачы. Анан ошонун баарына чыдап, ошол эки өзүнүн кесибин сүйүп келе жаткан жакшы бир творческий адамдардын бири Нурдөөлөт. Анан биз Айнура экөөбүз дагы келип ушундай кечеге
катышып атканыбызга мен кубанып атам да. Эми биз баягы коллега болгондон кийин биз баягы ырчылар көбүнчө концерт берип элге көрүнүп алат го. Театрга анча эл келбейт. Бирок ошентсе дагы ошончо элдин сүйүнчүлүгүнө татыганын биз азыр зрительный залдан байкап атабыз да. Анан эми Нурдөөлөткө чыгармачылык ийгилик каалайт элем, узун өмүр каалайт элем, ден соолукта болсун. Кыргыз элибиз кайрадан театрга мынтип агып келип, пандемияда 2 жылдан бери концерт андай эмеле көп нерселер токтоп калды эле. Элдер сагынса керек өнөрлүү адамдарды, анан ошо өнөрлүү адамдардын ичинен дагы таланттуу адамдарыбыз бар да. Алар эми баягы санаалуу болуп калат го. Бирок Нурдөөлөт ошолордун ичине кирет. Кишинин арасынан Нурдөөлөттүн албаручу катары башкаларга окшошпогондугу, бул киши тойду да алып барат, концертти да алып барат, радиону да алып барат, телевизияны да алып барат. Адатка жараша концертти алып баргандар той алып барбайт, той алып баргандар өмүрү телевизияны алып бара албайт, телевизияны алып баргандар радиого ыңгайы жок. А Нурдөөлөт ар тараптан алып баруучулукту алып кетти. Анан актёрлук чеберчилиги ал өзүнчө бул чоң тема. Нурдөөлөттүн дагы бир чоң өзгөчөлүгү бул аябай жакшы бийлейт. Анын далили катары театрлардын арасындагы Казань шаарында өткөн чоң фестивалда театр актёрлорунун чоң би партиясы болгондо гран-прини утуп алган. Бишкектеги болгон чоң тойлордогу бүт башкы би боюнча башкы байгелерди Нурдөөлөт утуп алат. Ошонун артынан канча деген мамлекеттерди кыдырып келди. Туурабы? Туура, туура. Мына айттым эле го, туура. Саламатсыздарбы? Эльмира Жээнова ушул сөзүнө улай. Мындай иш чараны ар бир эле адам өткөрө албайт. Албетте, бул чоң жоопкерчилик. Бул уюштуруучулук касиети, сапаты бар дегенин дагы далили. Мен мактап кетет элем. Чыгармачылык инсан өзү. Дагы албан-албан ийгиликтерди алып кетем. Чоң-чоң чыгармаларды жаратуусуна чогуу Элмира экөөбүз тилектешпиз. Абдан тилектешпиз. Нурдөөлөт ийгилик концерт. Концерт жакшы өтсүн. Туюмакта турушка Kılmak olsun kulupta Kaydırıp gelen kez kadamda Tavarındır haytanda Ulan biz ağlaşa aşağız Ulayıp araca dağız Alın çok sürgün bağlarına Hazır biz hata артист эле эмес, бул теледини да алып баруучу да болуп жүрөт, тамада да болуп жүрөт. Анан мына ошо кийинчерээк анан телевиденияга алып баруучу болуп иштей баштады. Андан кийин ошон менен эле өнөрлөрдүн артынан өнөр чыгып эле баягы улам такшалган сайын, убакыт өткөн сайын бардык өнөр бул бийлейт дагы, ырдайт дагы, жамакчы дагы, сөзүнүн чеэрдиги, чечендигин баа беребиз да. Абдан шайыр Нурдөөлөт жүргөн жерде ар дайым майрам да, майрам. Анан ушу мен ушу ырдаган жагына мындай немет жүрдүм элем, бирок өжөрлүгү менен жеңип отуруп мына бүгүн көрүп атасыздар сахнада чоң чыгармачылык концертин берип атат да. Эң мыкты сапаттары менен өзүн элине да жагалды, коллегаларына да жагалды. Бул жагынан бул Нурдөөлөттү баа берип мактасак болот да.
Нурдөлөт мырзага биз чыгармачылык чыйыр жолго алайбыз. Дагы далай давандарды, чыгармачылык давандарды багынта берсин. Бар болсун. Элдин сүйүмөнчүлүгүнө ээ болгон жылдыз болуп жүрө берсин. Бар болсун. Негизи талант 100 жылда бир жаралат деп коет эмеспи? Анан азыркы замандын талабына жараша таланттын ээси болгон бул Нурдөлөт Копоевдин чыгармачылык кечесинде колубуздан келген театр жагындагы өнөрлөрдү көрсөтүп атабыз азыр. Өзүңүздөр билесиздер, бизде Даңазалуу Доор деген сериал мыкты элде орун алган. Ошондо Нурдөлөт байке Сүмбүл аганы ойногон. Ал жакта көптөгөн персонаждар бар, ошонун бирөөсү Шекер ага деген. Биз дагы бүгүн Нурдөлөт байкенин концертинде Даңазалуу Доордон бир кичинекей үзүндүнү элге тартуулайбыз. Буйрса жакшы деңгээлде болуп жатат. Нурдөлөт байкени куттуктайбыз. Дагы да болсо чыгармачылыгына ийгилик болсун. Чыгармачылыгы эргүү калайлы. Буйрса концерт мыкты деңгээлде өтүп атат. Аз мен жанымда отурган апа бул ушул Нурдөлөт агабыздын апасы. Кандайсыз апа? Жакшы садагын кетейин, жакшымын. Балам 16 бил туугандын 13-чүсү. Өзүм 82 жаштын чайын ичип атам. Улуу бир эки кыз өтүп кетип эле эки көздөн начарлап калган күйүтүм болбосо башкасы тим эле сонун. Баламды бала кылып өстүрүп алдым. Баламды берген Кудай Тааламга миң мертебе шүгүр. Меники эмес, элдики. Элге Кудай тынччылык берсин, дүрбөлөңдөн сактасын. Жерибиз ырга эле бөлөнүп турсун, чырдан алыс кылсын. Элде сый болсун, ый болбосун деп эле тилегенден башка менде эмне болсун секет кетейин. Кудай кут кылсын. Элдики, меники эмес, элдики Нурдөлөтүң алдына. Бүгүн аябай сыймыктанып, толкунданып отурсаңыз керек. Толкунданып отурам алдыма кетейин. Жер жүзүндөгү элдин баарына тынччылык тилейм. Жаңы иштеп аткан президентибизге рахмат айткым келет. Маданиятты көтөрөбүз деп иштегени бир жыл болду. Канатын сууга салып иштеп атат. Баарысына рахмат, баары жакшы деп эсептеп, жакшы билип баалап өсүм толкунданып турам алдыңа кетейин. Эртең бүрсүгүндөн эс алып алып эле ат башыма жол тартам. Негизи эле былтыр баягы бир ай үйдө камалып жаттык го, карантин болуп, ошондо ойлон даярданып толгонуп койгом. Анан күнү сааты быйыл жеткен экен. Быйыл бир 3 айдай даярдык көрдүк. Анан акыркы бир ай тынбай иштедик да. Бүгүн элибизге 20 октябрда деп туруп 20 жылдыгын тартууладым. Эми бул да баягы убакыттын тардыгы болуп, баягы 4-5 номер кыскарып калды. Биз баягы өтө созулуп кетти да концерт. Ошон үчүн ушундай кыскарттык. Бирок ошентсе дагы баардык көрүүчүлөргө жактуу болуш керек. Чыгармачылыгына 20 жылдыгы менен куттуктайм. Мен жанында эле биздин балдарыбыздын жанында эле карап туруп айтайынчы. Балдарыбыздын жанында эле дайым эле күлүп жайнап жүрө бер. Ошо чын жүрөгүм менен эми ички сезимдеримди сыртка айта албай атам. Анан калганын үйдөн айтайын. Баардыгыңыздарга рахмат. Айта албай атам.